Тайэне. Оу, балам, телефонуңуз качан оңолот? Менин телефонум оң эле, балам, балким өчүп калгандыр. Күнүгө эле токко сайып атам. Кечээ өчкөн жок беле, тайэне? Жок, бул телефон бир толсо 3-4 күнгө жетет. Эмне болду, балам, эмнеге сурадың? Түшүмө атам кирди, эмне чалбай калдыңыз дедим. Анан эмне дейт? Тайэнеңдин телефону өчүп калыптыр, ошого чала албай атам дейт. А, сени сагынып аткан го анда. Эмне, атам да мени сагынабы, тайэне? Сагынат да, балам, албетте сагынат. Сагынса, эмнеге чалбайт анда? Эми балким чала албай аткандыр, телефону бузулгандыр. Тайэне, телефонуңузду токко сайып коеюнбу? Ооба, ошентчи, эртең менен уктап калбайлы. Эмне, телефон жок болсо уктап калабызбы? Ооба да, бизди күнүгө ушул ойготуп атпайбы. Атамды да телефон ойготобу? Ошентсе керек, балам. Азыр элдин баары эле телефон карап калбадыбы. Анда атамдын телефону иштеп аткан турбайбы, э? Иштебей анан. Атаң кандуу эмеспи, иштеп аткандыр. Атамдын да телефону иштесе, сиздики да иштесе, анда эмнеге чалбайт? Ким билет, балким акчасы жоктур. Тайэне, мен сабакка барбай эле коеюнчу. Эмнеге, балам? Агай бүгүн классты сырдаганга 100 сомдон алып келбесеңер, келбей эле койгула деген. Ой, кечээ 100 сом бербедим беле? Тайэне, аны Россияга салып ийдим. Кимден салып ийдиң? Максаттын да атасы Россияга кетип атыптыр. Атама берип коюңуз деп берип ийдим. Атаң эмне кылмак эле аны? Э, каты күн. Бизге чалсын да, тайэне. Ал мени сагынып чалбай жүрөт го. А, кокуй, кайдан да айттым эле. Эмне, тайэне, чалбайбы, сагынбайбы бизди? Билбейм, балам, билбейм. Деги эмне дешти да, билбей калдым. Тайэне, тайэне, телефон, атам чалып атат. Кана, кана, бери алып келчи. Мына, тайэне, мына. Бол, батыраак ала калыңызчы. Алло, алло, Жаку. А, Батмаш, сенсиңби? Бул неберем атам чалып атат дегенинен. Кандайсың өзүң, жакшысыңбы? Коноктосом дейсиңби? Кудааларыңбы? А, макул, азыр бербейм. Атам эмес бекен? Жок, балам, бул Батмаш тура. Сыр табак сурап атыптыр. Тур, барып берип келчи. Барбайм. Ой, эмне болду? Тур, барып берип кел. Э, каты күн, сен ыйлап атасыңбы? Сиз эмнеге көпкө сүйлөшөсүз? Бул телефонго атам чалат дебейсизби? Телефонду бошот, Белектин атасы чалат дебейсизби? Ал сагынып чала албай жүрөт. Кечээ Белек ага акча салып ийген. Болду, буга чалбагыла дебейсизби? Э, Белек. Сен эмнеге атам эле атам дейсиң? Апаңды унутуп калдыңбы? Жок. Анда эмнеге аны айтпайсың? Мен аны жаман көрөм. Эмнеге? Апам күнүгө эле акча жок, бул жумушуңан чыгып башка жакка иштебейсиңби? Россияга деле барсаң боло дей берип атамды кетирип ийген. Апам антпегенде биз баарыбыз чогуу жашай бермекпиз. А, балам, анан жашаш керек да. Акча деген жетпей атпайбы? Жетет болчу, акчанын кереги жок болчу мага. Атам эле керек болчу. Мейли, акчасы жок болсо деле мейли. Андан балмуздак да сурабайт болчумун. Ботинка, машина, конфет да сурабайт болчумун. Атам эле келсе болмок. Э, Бекинтай, кана телефон? Менде, тайэне. Э, ботом, аны эмне алып алдың? Сиз намазда отурганда атам чалып калабы дегем. Каралдым десе. Келе эми, панарын жагып эшикке чыгып келейин. Белек, Бекинтай. Келе кой, каралдым. Мобу дарыны ичип алчы садага. Тайэне, мен болду, апама таарынбайм. Алда, каралдым ай. Куса болуп ооруйт деген ушу тура. Апаң кара жерге кирсинчи шо. Чычкандай баланы бир ойлоп коюшпай. Түшүмө сиз айткан Мухаммед пайгамбар кирди, тайэне. Ал: «Апаңа таарынба, апа деген баарынан ыйык», — деди. А, каралдым, түшүңөн садага болоюн сенин. Түшүңдөн садага кетейин. Тайэне, мен дары ичпей эле коеюнчу. Эмнеге, балам? Ичпесең, ооруп каласың да. Мейли, ооруй берейинчи. Кой антпе. Оору тилеген болчу беле? Билем, тайэне, эгер ооруп өлүп калсам, атам менен апам кайра келишет да. О, кокуй, антип айтпа, жаман болот. Бекинтай, Белек, карачы, биз келдик. Пайгамбарыбыз сизсизби? Сиз келдиңизби? Атасы келбегендерге келем дебедиңиз беле? Мен сизди аябай күттүм. Атам да келбей койду, апам да келбей койду. Анан сиз да кечиктиңиз, түшүмө да кирбей калдыңыз. Мен баарыңды сагындым. Мени бул жерге калтырбагылачы. Бекинтай, сен эмне деп атасың? Бул биз апаң менен атаң. Сен катуу ооруп калган турбайсыңбы? Бекинтай, эмне деп атасың? Көзүңдү аччы. Пайгамбарым, сиз аларга ачууланбаңызчы. Балким, алар менден да жакшы бала таап алышкандыр. Балким, мен жаман бала болгондурмун. Бирок мен аларды баары бир күтөм. Бейишке кир десе да кирбей, оозунда туруп күтөм. Акыры келишээр мага. Акыры ошол жерге келишээр. Бекинтай, Белек. Каналга катталып, коңгуроочону басып, ар бир чыгарылган материалды көрүп туруңуз жана маалыматты бөлүшкөндү унутпаңыз.